Күмөнүң барбы менден? Мен силерден эрте турам. Мен жасаган иштерге ишенгиле. Кетирген каталарым мага сабак болот. Мени жаман ата деп атагыла. Менин балдарымды мыкты келечек күтүп турат. Менин бизнесиме каршы чыккыла, бирок мен андан да жакшысын ачам. Мени эстеп калгыла. Мен жаркын келечекке келе жатам. Күлгүлө, шылдыңдагыла. Мен силер үчүн жумуш кылам. Менин жолумду тоскула. Мен башка жол табам. Мени сындыргыла, сындырганы аракет кылгыла, бирок мүнөзүм ошол бойдон калат. Баарыңыздарга ассалому алейкум! Сиздер менен мен, Саттаров Курбанбек, жана сиз Максат Амановдун 11-розыгрышына кош келипсиздер. Урматтуу достор, бул 11-розыгрышта моундай жапжаңы сонун автоунаалар коюлган. Достор, эми биздин 11-розыгрышта жалпы приз 135. Булардын ичинде үч моундай красавчик автоунаалардан сырткары 1 200 000 конверттерге бөлүнгөн. Аларды азыр мен сиздерге атап берем, туугандар. 100 миңдиктен бир даана, 50 миңдиктен эки даана, 30 миңдиктен беш даана, 10 миңдиктен 14 даана, 8000диктен 40 даана, 6000 рубльдуктан 70 даана. Туугандар, жалпы призибиз 135 жана көрүп турганыңыздардай жапжаңы кооз автоунаалар. Эми кайсыл номерге котором десеңиздер, мен описанияга калтырам, экранда жазылуу номерлер: 8 969 123 23 31. Акча которгондо Асилбек Нажимидинович деп чыгат. Чекти сохранить этесиздер дагы, бизге моундай чек жөнөтөсүздөр жана моундай чек жөнөтпөйсүздөр. Туугандар, чекти толугу менен келсе, моментальный билеттер барат. Туугандар, бизде болгону азыр 700дөй билет калды, андыктан чамдаңыздар, шашылыңыздар. Буюрса, тез аранын ичинде финал. Туугандар, сиздер менен финалда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.